Audio Jungle. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Эфирде «Тегирмен» телеберүүсү, алып баруучулар мен, Перизат Айтурхан жана Айдын Бакытбек болмокчу. Бүгүн акыркы убакта өтө актуалдуу болуп аткан темалардын бири — сомдун кунунун төмөндөшү же болбосо доллардын кунунун өсүшү. Ошого байланыштуу жалпы эле көрүлүп жаткан чараларды талкууламакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Абдывахап Нурбаев жана көз карандысыз эксперт Кубан Чороев келди. Алгач эле суроону экөөңүздөрдөн тең баштасак, негизи эле сомдун кунунун мындай тездик менен төмөндөшү эмнеден улам болду? Эми бунун эки себеби болду. Биринчиси — дүйнөлүк базарда нефттин баасы түшүп кетти, анан экинчиси — бул кризис таасирин берди да. Мен ойлойм, ушул себеп, эки себептин негизинен түшүп кетти го. Сиздин оюңузчу? Эми туура эле, маселе мындай да. Эми бизде Кыргызстандын рыногу, валюталык рыногу өтө чакан деп айтсак болот да. Анан жанагы дүйнөдөгү жана процесстер болуп атат, элдин баардыгы телевизордон, интернеттен баарын окуп билишип атат. Анан албетте, Россияда рубльдун куну кескин түшүп кеткенден кийин бизде дагы ошондой девальвациялык күтүүлөр пайда болду да. Анан баягы ишкерлер, жарандар доллар алып койгонго же евро алып койгонго шашылышат да. Ошондо кескин түрдө чет элдик валютага талап көбөйүп кетти. Анан ошонун эсебинен доллар дагы көтөрүлдү деп айтсак. Бирок ошол эле учурда бизде деген нефть жок да. Кыргызстанда сом менен нефть мындай экөөнүн байланышын кандай, жөнөкөй элге кандай түшүндүрүп бере алабыз да? Ошол кайсы бир жерде нефттин баасы төмөндөп кеткенинен улам бүгүн биз ушундай сомдун куну ушундай төмөндөп кетти деп кандай түшүндүрүп бере алабыз? Эми биздин акча ошол рубль менен теңгеге байланган да, аларга көз каранды да, анткени биз өзүбүздө өндүрүш жок, башка жок. Анан негизи ошол Россиядан келген мигранттардын которгон акчасына экономикабыз байланышкан да. Анан орустардын ошол акчасы канча болсо түшсө, бизге да түшө берет да аркасынан. Эми маселе мындай турат да, жөнөкөй тил менен түшүндүргөндөчү. Сиздин колуңузда бир ишкерлер, Кыргызстан бул кичи ишкерлердин мамлекети деп айтсак болот да, туурабы? Анан ошо кичи ишкерлер колунда бир 100 000, миллион, 2 миллион, 3 миллион оборотунда акчалары бар, туурабы? Алар баягы мындай стабилдүүлүк болгон мезгилде сом менен эле кармап тура берчү да. Анан кийин телевизордон көрөт: а рубль өсүп аткан турбайбы, рубль түшүп аткан турбайбы, демек бизде дагы сом менен бир нерсе болот го деп, баардыгы банктарга барат. Банктарга барат да, мага миллион сомду долларга алмаштырып бер дейт. Ошондой кишилердин саны көбөйө баштайт. Анан банк айтат: жок, мен азыр 70тен сатпайм, алсаңар, 75тен алгыла дейт. Анан ага дагы макул болгон кишилер болот да. Анан айтат, бир убакта кайта дагы көбөйүп атат да спрос. Анан бир убактан кийин айтат: жок, мен, банк айтат, мен 75тен сатпайм, мен 80ден сатам. Ага деле ала берет да. То есть бул сомдун кунунун түшүп кетишине эл, ишкерлер өздөрү ошол паникалык күтүүлөрдүн негизинде болуп атат деп айтсак болот. Агай, ал эми ушундай кырдаалда Улуттук банктын ролу кандай? Анан интервенциялары натыйжа береби? Өзү ушундай экономика, эркин экономикада ушинтип мамлекет кийлигишип валютаны кармаган өзү негизи туурабы? Туура, негизи туура. Эмне себептен? Мындай да, маселен, ушундай убактарда Улуттук банк ушул валюталык курсту мындай колго, башкарууга алыш керек да. Мисалы, банктарга айтыш керек болчу да: биз силерге канча болсо дагы азыр биздин резервде, Кыргызстандын Улуттук банкынын резервинде 2 миллиард 300 миллион доллардын тегерегинде резерви бар. Болгон биздин оборотто баягы сомдор 100 миллиард эле. Эгер ошол Кыргызстанда болгон сомдордун баардыгын бүгүнкү курс менен сатып алсак, 1,5 миллиардка жетпеген акчага сатып алсак болот да. А Улуттук банктын корунда 2 миллиард 300 миллион бар. Демек, Улуттук банк каалаган курсунда сомду кармап турууга күч кудурети бар да. А бирок ушундай маалда алар шалаакылык кылып койду да. Баардык коммерциялык банктарга айтыш керек болчу: силерге канча доллар керек болсо, биз беребиз, бирок курсту мындай кармайсыңар, биз силерге ушундай курс менен беребиз деп койсо, элде андай паника болмок эмес да. А бул 73төн сатылып атат, дагы деле 73төн сатылып атыптыр депчи. Анан рынокду эметип койсо болот да, стабилдештирип койсо болот. Улуттук банктын башчысы да айтыш керек болчу да чыгып: мына биз именно ошондой ситуация болуп атканда, 1-2 саат эле укмуш эмени ойноп кетет да, ролдучу. Бул деген баягы бизде эми профессионалдуулук жок дегендин белгиси да. Элестеткиле, 2,5 миллиард резервди кармап отуруп, ушу сомду кармай албай жатат. Бул деген эми просто профессионалдык жок деген да. Ошо, Абдылакып мырза, ошондо деген Улуттук банк интервенция жасаганына карабай, көптөгөн ошол Кыргызстандын фондунан акча жибергенине карабай, курс, доллардын курсу жогорулады. Ушул убакта Жогорку Кеңеш буга кандай баа берди, Улуттук банктын, же болбосо негизи эле бул силердин күн маселеңерде каралдыбы? Бул Жогорку Кеңеште каралды. Ал жерде Улуттук банк дагы өзүнүн түшүндүрмөсүн берди. Биз карап турабыз, бирок биз ошол дүйнөдө болгон баягы тенденцияларга карап туруп, ушунун негизинде кетип атат деп жооп берди да. Алар деле бирок ошончолук көп көтөрткөнгө жол берген жок, аз маздан интервенция кылып атты, бирок толук, менимче, ол ошол баягы биздин запас акчаны чыгара албайт го аларчы. Эгер ошол эле учурда, мисалы үчүн, интервенция деген бул ошол эле биздин акчалар кетип атат да Улуттук банк тарабынан. Ал бүгүн кандай эмелерге ошол акчаны биз бүгүн башка мындай кризис убагында башка тармакка жумшасак болбойт беле деген суроолор пайда болду да көп, мисалы үчүн, ошол эле соц тармактарда. Ооба, азыркы убакта ушул боюнча чоң талаш кетип атат. Мына бизде Жогорку Кеңеште мен да сунуш бердим эле. Негизи азыркы убакта мына биздин, негизи бул биздин алтын запасыбыз да, запас. Анан ал негизи мамлекет баягы кыйын убакыт келгенде колдоно турган акча да. Азыркы убакта мен ойлойм, ушундай кыйын убакыт келди, анткени биз азыр карантинден чыккандан кийин эле баары жакшы болуп кетет деп атабыз, бирок андай болбойт, анткени баардык ошол бизнес, баардык ишкерлер өзүнүн ишин баштай албайт. 50 пайызы баштаса да, бул чоң нерсе болот. Анан эң чоң нерсе бул жумушсуздук да. Анткени буга чейин бизде дүйнөдө ар кандай кризистер болуп атты, финанс кризистери, а Кыргызстанда ишкерлер өзү менен өзү болуп, анткени өкмөткө, бийликке, мамлекетке анча көз каранды эмес да. Анан бизде эркин экономика деп 2000-жылдан бери ошол жолго түшпөдүкпү, анан жеңилирээк өткөнбүз да. А бул азыркы убакта ал өтө албайт, анткени бул чектөө болуп атат да. Бийлик өзү аларды чектеп аргасынан, эми алар бийликте аргасынан кылып атат. А ушунда эмне кылыш керек? Ушунда мен ойлойм да, ошол бизде Орус кыргыз өнүктүрүү фондунда бир 300 миллион доллар турат, Улуттук банкта бир 2 миллиард 300 миллион доллар турат. Ал жактан бир 200 миллион доллар алып, Орус кыргыз фондунан 200-400 миллион доллар алып, анан донорлор менен сүйлөшүп, атайын фонд түзүш керек дагы, ал жерге башкаруу кеңешине, мисалы үчүн, 30% өкмөттөн, 30% донорлордон, 30% ишкерлерден киргизиш керек. Мына киргизип, ошол жерде ачык айкын эрежени жазып, тез арада эң биринчи талап жумуш орундарын камсыз кылган ишкерлерге бериш керек да. Анткени мына өнүккөн өлкөлөрдү карасак, Япония, Германия да ошондой кылып атат. А өзүбүздүн эми кошуна деген, партнер деген Орусия менен Өзбекстан дагы баштады. Өзбекстан 1,5 миллиард долларга жакын акчаны фонд кылып баштады. Орустар дагы ошондой кылып атат, а биздикилер турат да. Ошондуктан азыркы убакта тез арада ошо бизде экономикалык маселелер боюнча вице премьер министр бар, Асрандиев, ал экономика министрлиги менен ушул тармакта тез арада ишти башташ керек. Болгондо дагы ишкерлер өздөрүн чакырып, бизнес, бизде жакшы күчтүү бизнес ассоциациялар бар, алар менен биригип так эрежелер иштеп чыгыш керек да. Анткени былтыркы жылы бул өкмөт мындай экономикалык жактан слабый да, мындай начар да. Анткени былтыркы жылы 2 миллиард сом региондорду өнүктүрүүгө бөлүнгөн да бюджеттен, ошонун бере албай калды да, 1,5 миллиард алып кетти жөн эле, 500 миллионун аз убакыт калганда эптеп бөлүп беришти. Анткени так эрежесин иштей алган жок, бирөө жоопкерчилик алган жок да. Эреже так жазылбаса, коррупциялык схемалар боло берет. Ошон үчүн мен ойлойм, азыркы убакта ушу Кыргызстанда бул бийлик, азыр өкмөт деле кыйын убагы келгенде, Кыргызстандагы күчтүү күчтүү экономисттерди, мына Кубан мырзага окшогон, ошол эле Эмиль Үмүталиевке окшогон, экономиканы түшүнгөн прогрессивдүү адамдарды чогултуп туруп, консультативдик кеңеш түзүп, эрежелер иштеп чыгып, анан элге үмүт бериш керек. Эң биринчи адамдарга ишеним бериш керек, дух бериш керек. Мына ошондо элде ишеним болсо, адамдар бир жакшы аракет менен ишин баштай алат да. Анткени эгер бул жумушсуздукту биз тез арада ордуна келтире албасак, мына биздин мигранттар келип атат, башка болуп атат, анткени дүйнө жүзүндө болуп атат да булчу. Биздеги акчалар келбейт мурункудай. Эң жаман нерсе кылмыштуулук башталат. Анткени адам ачка калганда, үй бүлөсүнө, бала чакасына акча таба албай калганда, нан алып келе албай калганда, аргасынан уруулукка барат да. Бунун кесепеттери өтө жаман болот. Ошон үчүн мен ойлойм, тез арада азыр өкмөттүн ошонун үстүнөн иштеш керек да. Кубан мырза, мына Абдывахап агай эки чоң маселени айтып кетти да өзүнүн сөзүндөчү, мигранттар боюнча, анан чакан орто бизнес боюнчачы. Мисалы, ушу чакан орто бизнестин өкүлдөрү азыр кризистен кийин мага мындай бизнестин эмне кереги бар, бир жылдан кийин дагы бир кризис болуп кетсе, дагы кыйналабызбы деп, өзүнүн бизнесин кайра бутуна туруудан баш тартса, эмне болот? Жана ошол эле көптөгөн мигранттар кайтып келди, алардын кайра Россияга кетиши дагы бул чоң маселе да. Ушулар кандай кылышат да, ушу кандай залакасын тийгизет экономикага? Мен бул Абдывахап агайга кошулуп кетет элем да. Маселен, биз бүгүн ошол, бүгүн кимге кыйын болуп атат? Бүгүн кыйын болуп атат ошол орто жана чакан бизнестин өкүлдөрүнө. Анткени себеби бир жагынан бизнесин иштеткенге мүмкүнчүлүк жок, экинчи жагынан алардын жумушчуларын да кармап калыш керек да. Мындай кырдаалдарда дүйнө жүзүндө мамлекет, борбордук банктар чоң колдоолорду көрсөтүп атат да. Маселен, Американын федералдык резерви ушул бир эле пакет менен 2 триллион доллар бөлүп берди. Ар бир жаранына, Американын ар бир жаранына 1200, 1400 доллардан мындай көмөк кылды да. Мындайча айтканда, ал эми экономикасындагы болгон тармактарды, баягы улуттук экономикага мааниси бар деген тармактарга миллиард деген жардамдарды берди да. Эми Кыргызстанда ушундай жардам бергенге мүмкүнчүлүк барбы деген бүгүн суроо туулат да. Мына жаңы эле козголуп кетти маселе, биз каяктан резервтерди табабыз депчи. Чындыгында Кыргызстандын ушу 28 жылдан бери Кыргызстанда туура эмес валюталык режим болуп келди да биздечи. Бул дүйнөдө мындай эки түрлүү бар да: эркин сүзүүчү, анан фиксированный деп коет да. Эркин сүзүүчү режимдин менен фиксированный ортосунда дагы ар кандай режимдер бар. Биз ошол ортоңку режимдерге кирет да биздин улуттук банк. Анан биздей мамлекеттерге Нобель сыйлыгынын өкүлдөрү дагы, көп экономисттер айтат: Кыргызстандыкы уникалдуулугу эмнеде? Бизде импорттун көлөмү, импорт менен экспорттун көлөмү биздин ички дүң продукциянын 60-70 пайызына чейин түзөт да. Ушундай тышкы байланышы чоң өлкөлөрдө фиксированный курс кармаш керек дейт да. Биз ошондой курс кармабаган үчүн биздин резервибизде 2 миллиард 300 миллион доллар жатат, ал эми экономикабызда болгону 100 миллиард сом тегеренип атат. Ал эми баланс, дисбалансты көрүп атасыңар э. Эгерде бүгүнкү курс менен 2 миллиард 300 миллионду көбөйтсөңөр 80ге, 191 миллиард сом болот. Демек, бүгүнкү курс менен улуттук банк 191 миллиард сомду коргогонго, 80 менен коргогонго мүмкүнчүлүгү бар. Демек, биз 91 миллиард сомго, 91 миллиард сомго Кыргызстанда резерв түзсөк болот. Бул жанагы фонд национального благосостояния депчи. Мисалы, ошол 91 миллиард сом менен биз ошол эле эмелерди, бизнести, ошол эле элди, ошол эле өнүгүүнү колдосок болот. Маселен, 91 миллиард сом деген эмне? Бул ар бир районго, Кыргызстандын ар бир районуна 2 миллиард сом өнүгүүсүнө фонд же болбосо Кыргызстандын ар бир үй бүлөсүнө, Кыргызстанда 1 400 000дей үй бүлө бар да, домохозяйство, 65 000 сомдон көлөмү да тийет да. Мына ошол резервди биз бүгүн чыгарыш үчүн бул убакыт келди. Анткени себеби Улуттук банктын резерви бул элдин акчасынан толгон. Эмне себептен? Улуттук банк убагында арзан долларды сатып ала берген и кайра кымбат сатып берген, дагы резерви көбөйө берген. Мына 20 жылда, 25 жылда бизде 350 миллиондон 2 миллион, 2 миллиард 300 миллионго келди. Мына эми убакыт келип жетти. Биз азыр, чтобы ошол резервди пайдаланыш үчүн, Улуттук банктын жана валюталык режимин которушубуз керек фиксированный курскачы. Мен ошол жөнүндө көп жазып жүрөм. Бир 4 күн мурун ошо Ютубтан да презентация кылдым, ушул реформаны кантип жүргүзсөк болот депчи. Анан ошол жерден таанышсаңар болот. Жакшы айтып кеттиңиз. Негизи эле импорт жөнүндөчү, эгер Кыргызстанда, эгер буюрса, чек ара ачылгандан кийин импорттун көлөмү азыркыдан кайра көбөйөт. Ошол эле учурда өлкөдө азыр кризис болуп атат да. Мындай кризис, адамдарда акча жок, адамдар мурдагыдай акча таппайт. Импорттук негизи доллар менен байланыштуу болгон үчүн импорттук товарлардын баасы өсөт да, бул күтүлө турган нерсе. Ошондой убакта негизи эле мүмкүн Жогорку Кеңеш, мүмкүн өкмөт ошол эки мындай муштум бир келгенде кандай аракеттерди көрүш керек деп ойлойсуздар? Мен айтып кеттим, эң биринчи кезекте ошол убакыттан пайдаланып туруп, азыр Жогорку Кеңеште, өкмөт дагы бирип, чоң реформалар жүргүзүш керек да. Анткени акыркы убакта бизде ошол эркин экономика принциптерин аркага кайта баштаганбыз. Мына өткөндө эле бизде депутаттардын тобу Салык кодексине өзгөртүүлөр киргизиш боюнча чыгарды эле, мына ишкерлер баары каршы чыгып, биз депутаттарга каршы чыгып атып, оңдоп кылышты. Акыркы мына дагы бир инициативасы депутаттардын Улуттук банк аркасында турат, баягы акча алмашчу жайларды жабуу боюнча. Ошондойлорду, буларды түп тамырынан каршы чыгып, буларга токтотуш керек, кайра көбүрөөк эркиндик бериш керек да. Мүмкүн болушунча азыркы убакта өкмөт дагы өзүнүн мындай керек эмес структуралары бар. Азыркы убакта өкмөттү, мисалы үчүн, 3 эсе кыскартып койсо да иштейт да. Анткени министерстволордо азыр удаленно иштеп атыптыр, 10 пайызда келип иш кетип атыптыр да кадимкидейчи. Ошол эле айлыктарын 2 эсе көбөйтүп, 3 эсе кыскартыш керек. Анан өкмөт өзүнө керек эмес, баягы Кыргыз туризм деген кандай бир мамлекеттик ишканаларды ачып алган, ал бир жылда 60 миллион акча кетет экен, ошолорду жебиш керек. Анткени туризм тармагында өздөрү айтып атат да, бизге эч кереги жок мунун депчи. Негизи эле Кыргызстанда кайсыл тармакка мамлекет киришпесе, ошол тармак жакшы өнүгүптүр да. Мен буга чейин мисал катары айтып кетейин. Мисалы үчүн, мен бешинчи этажда жашайм. Мен таксиге чалып туруп, кайсы такси болсо дагы, анан заказ берсем, мен бир мүнөт, 1,5 мүнөттө ылдыйга түшөм. Мен түшсөм, уже такси даяр болуп турат да. Анткени ал жака мамлекет киришкен эмес да, булар атаандаштык негизинде ушундай сапаттуу, анан арзан дагы. Бишкекте такси эң арзан да, мисалы үчүнчү. Ошон үчүн мен ойлойм, мамлекет кайсыл жака киришпесе, ошол жак өнүгөт экен да. Бизде туризм өнүккөн, анткени салыштырмалуу Өзбекстан, анткени неме, Казакстанга, анткени мамлекет киришпейт да. Башка жакта ошондой. Негизи эле өнүккөн мамлекеттердин тарыхын карап көрсөк, ошо кайсы мамлекет ошо жарандык коомго, экономикага эркиндик бергенде, ошол өнүгөт экен да. А биз ушуну өкмөткө жеткире албай атып эле, азыркы убакта мен ойлойм, шартта колдонуш керек дагы, баягы мамлекеттик текшерүү органдарын баарын жоюш керек. Ишкерди бир гана салык инспекция текшериш керек. Эгер сен салык менен соцфонд төлөдүңбү, башка эч ким иши болбош керек да. Мына ушуга окшогон реформаларды биз жүргүзүп алыш керек. Ушул жагдай менен алып келчү, мен ойлойм, шарт ушуга алып келди да. Силер сунуштап аткан жана антикризистик программа кайсы секторлорго жардам бериш керек? Кыргызстандын экономикасында приоритеттүү секторлор кайсы деп аталайсыз да, туризмден тышкарычы? Эми баардык бизде негизи ички дүң продукциянын 50 пайызына жакынын тейлөө кызматы көрсөтөт да. Ошол тармактын баардыгы негизи ошол жакта, бизде жөнөкөй адамдар ошол жакта иштейт да, баардык тилден кылат. Тейлөө тармагы, туризм, баягындай кызмат көрсөтүү, парикмахерскийлер, мончолор, сулуулук салондору, ошол тейлөө кызматына баарына бериш керек да негизи ушул жактан. Ошол эле учурда, мисалы үчүн, Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башчысы 2-3 күн мурда берген брифингинде дүйнөдө негизи эле библиялык масштабтагы ачкачылык күтүп турат деген мындай аябай бир. Опурталдуу өзүнүн прогнозун айтты. Бул деген ошол эгер өлкөдө деген айыл чарба тармагына кайсы бир жардамдар берилбесе, ал өлкө ачкачылыкка туш келиши мүмкүн деген өзүнүн прогнозун айтты да. Ушундай убакта өкмөт негизи эле азыр көз жазымында калып калган айыл чарбага кандай аракет, кандай жардам көрсөтүшү керек? Себеби дегенде азыркы учурда карасак, көп жерлер иштетилбей атат, дыйкандар жанагындай, дыйкандарда деле акча жок да аны иштетүүгө. Ооба, өкмөт сөзсүз жардам бериш керек, анткени дүйнө жүзү боюнча эле айыл чарба тармагы дотацияда турат да. Анан бизде деле эң жеңил, өкмөт тараптан берилген эң жеңил кредит 6%, 5, 7% ошол айыл чарба тармагына берилип келген буга чейин. Атайын бюджеттен да акча каралат мына ошолорго. Мен ойлойм, муну бериш керек сөзсүз. Анан буларга негизи үрөн. Анан азыркы убакта жакшы болду, мага ГСМ кичине дефицит болбой калды, май куюучу майларчы, нефттер. Менимче, аларга жардам берип, аларга караш керек. Бирок мен Кыргызстанда андай деген элди паникага түшүрбөш керек го, ачкачылык болбойт го бизде, анткени биз элибизди багып алабыз го кандай болгондо дагычы. Кубан мырза, ошол эле жанагы кайрадан эле импорт маселесине келип кетсек, эгер Кыргызстанда ошол эле импорттон көз каранды болуп атабыз, импорттун баасы өсүп кетсе, мамлекет кандай, сиздин оюңузча, кандай чараларды көрүш керек бул импорттун баасы менен мындай элдин чөнтөгү бири бирине туура келе тургандай кылыш үчүн? Эми маселе мындай да: дүйнө жүзүндө бир беш алты эле уникалдуу экономика бар да. Ушул импорттун деңгээли ички дүң продукциясынын жарымынан көбүн түзөт да. Маселен, бул Кыргызстан, анан Мексика сыяктуу баягы адам ресурстарын тышка миграцияга жөнөткөн мамлекеттер да. Маселен, бизде эмне үчүн импорттун көлөмү чоң? Мисалы, мындай да: эгерде мамлекетте акча болбосо, импорт да келбейт да. Сиздин чөнтөгүңүздө акчаңыз болбосо, сиз импорттук товарды сатып албайсыз да. Бизге акча каяктан келип атат? Ушул миграцияларда иштеп аткан миллиондон ашык биздин жарандарыбыз бала чакасына, ата энесине бул жака баягы акча жөнөтүп атат. Ошол акчага биз импорттук товарларды эмне кылып атабыз? Сатып алып атабыз да. Качан ошол акчалар токтогондо, импорттун да көлөмү төмөндөйт, түшөт. Бул мыйзам ченемдүү нерсе. Эми маселен, бул жерде азыр козголуп атат маселен, жанагы биздин экономикада негизги баягы элди багып аткан секторлор эмне? Базарлар да, туурабы? Элдин баардыгы, көбү соода менен алек кылып атат. Сооданын тегерегинде көп нерселер, таксилер дагы, ашканалар дагы, баары байланышкан. Ошол сооданын негизги мындай артериясында бул акча алмаштыруу жайлары да турат. Бул деген бул бизде 20 жылдан ашык убакытта түзүлгөн мындай система да. 1,5, калп айтпасам, 1,5 миллионго чейинки эл ушул системанын тегерегинде оокат кылат да. Эми бизде бүгүн, азыркы күндө ушундай Улуттук банк тарабынан, берки кээ бир депутаттар тарабынан инициатива чыгып атат: «Келгиле, могу акча алмаштыруу жайларын жаап коеюк», — депчи. Бул деген ушул чоң системага доосун келтирет да. Бул доосун келтиргенден кийин бир аз убакыттан мындай суроо туулушу мүмкүн да: Россия Казакстандан, Өзбекстан Тажикстандан Дордойго, Кара Сууга, Мадинага соодагерлер келбей калды, анткени аларга мурун наличность менен сатып алган оңой болчу, акча алмаштыруу эме системасы бар да. Анан жок болот дагы, бул базар системасы дагы, соодалар бүттүгү жокко кетет да. Ошондо миңдеген адамдар жумушсуз калган турат да. Бул эми башталышы болуп атат да. Ошону эптеп, ошо эми биринчи акча алмаштыруу жайларын жаап салсак, анан кийин базарларды жапсак, анан Кыргызстан экономикасын биротоло кыйратсак дегендердин иши деп айтсак болот да. Маселен, бул көрүп турган эле нерсе. Эми импортду айтып атасыз. Ошо бизде Кыргызстанга импорттун көлөмүнүн бир топ бөлүгүн бул сырье түзөт да. Биз Кытайдан бир аз сырье алып келебиз, Россиядан сырье алып келебиз, эми кездемелерди тигип, анан кээ бирлери реэкспорт менен ошол эле Россияга, тетиги Екатеринбург, Новосибирск, биягы Москва, Казакстандын бүт базарларына кетип атат да. Ушунун тегерегинде базар иштеп атат, соода иштеп атат, мындай жеңил өнөр жай иштеп атат. Эми ошол системаны, иштеп аткан системага жок дегенде колдоо, бул агай айткандай, колдоо көрсөтпөсө дагы, ошолорго жөн эле доо келтирбей эле койсо, бул мамлекеттин чоң салымы болот эле да. Абдывахап мырза, ушул акча алмаштыруу жайларды жабуу боюнча сунуш Жогорку Кеңештен чыкты да. Бул кандай кызыкчылыктуу көздөлдү эле да? Бул биринчи жолу эмес экен, буга чейин да болгон экен. Улуттук банк тарабынан келгенде ал өтпөй калган экен мурунку чакырылышта. Анан мен ойлойм, өткөндө мен Улуттук банктын өкүлүнүн сөзүн угуп калдым, биз буну колдойбуз, ушул мыйзамды депчи. Мен ойлойм, депутаттарды суранып, Улуттук банк өз аркасында буну чыгарып атат да. Бул өтө туура эмес да. Бул деген банктар өздөрүнүн конкуренттерин, атаандаштарын ошо мыйзам менен жабайын деп атат да. Бул негизи атаандаштык, негизи эркин атаандаштык, эркин базардын негизинде болуш керек, атаандаштык болуш керек. Булар күч менен жаап койгон, бул кайра терс кесепеттерин алып келет. Бул мисалы үчүн ошол жерде эле ошол акча алмаштыруу жайлар жылына 100 миллион сом салык менен соцфонд төлөшөт экен, 2000ден ашык адам жумуш менен камсыз болот экен. Азыркы убакта бир 100 адам жумуш менен камсыздоо өтө маанилүү болуп турганда, бул экономикага чоң диверсия да, мындай түшүнгөн адамгачы. Ушу мисалы Улуттук банктын ушундай аракеттери көп болот да. Мисалы, акыркы жылдарда деле жанакы азыр өнүккөн технологиялар бар го, мисалы, жанакы Samsung Pay, Apple Pay деген сыяктуучу. Анан ошолорду жарандар колдонуп атат да, мобильный кошелек, ушундай сыяктуу нерселерди. Ошону дагы мисалы Улуттук банк сунуш берди эле: ушунун регуляциясын Жогорку Кеңеш регуляция кылбай эле, бизге ушул укукту бергиле, биз болсо ушул боюнча эле ошо нормативдик жагын биз эле тейлеп туралы депчи. Анан ушундай сыяктуу кадамдар ушу Улуттук банктын туурабы өзү негизичи? Туура эмес. Бизде негизи эле, бизде жетекчиликте, ошо бийликте, өкмөттө жаңы прогрессивдүү ойлонгон адамдар аз болуп атат да. Дүйнө каяка кетип атат, биз каерде турабыз, каяка бара алабыз, каякта калып кетебиз деген эптеп эле ошол мен көзөмөл кылсам, мен аркылуу болсо, жок, мындан этият болуш керек деп эле. Эми кээ бир жаңы ачылыштарга, жаңы технология коркпой барыш керек да. Туура, анча мынча ката кетет, бирок оңдоп алып кетет да. Анан ордунда тура берсе, демек, биз мамлекетте, өлкөдө ордунда туруп калып кете берет да. Дүйнөлүк баягындай жаңы тенденцияга, жаңы ачылыштарга, жаңыланууга жаңыланып туруш керек да адам деген. Өкмөт деле ошондой болуп туруш керек. Тилекке каршы, бизде өкмөттө ошого окшогон кадрлар өтө аз. Анан эми Улуттук банк жетекчиси дагы жаш деген менен, дүйнөлүк банкта иштеп келди деген менен, бирок кээ бир ойлогон, кээ бир кылган иштерине мен да таң калам да, ушу жаш эле туруп ушундай жаңыланбайбы депчи. Сиз айткандай, өкмөт, мамлекет кийлигишпесе эле, ошол сектор өнүгөт. Ооба, бул мен ойлойм, өнүккөн мамлекеттердин тарыхында ошондой да. Кайсыл жерде ошол жарандык коомго да, бизде мисалы жарандык коомго каршы дагы баягы мамлекеттик эмес уюмдарды көзөмөлдөө боюнча мыйзам чыгарышпады, токтоп калды. Эми мына бул туура эмес да, негизичи туура эмес да. Биз азыр кээ бир Жогорку Кеңештин кээ бир депутаттары кайра элге туура эмес кээ бир мыйзамдар менен кайра биздин коомду алдыга жылууда түрткү, зыян кылып, тоскоолдук кылып атат да кээ бир мыйзамдар менен. Ошол эле учурда, мисалы үчүн, азыр карап көрсөк, Кыргызстан азыркы учурда пайдаланып, сырттан көп акчаларды алып атат. Ошол эле Дүйнөлүк валюта фондунан, Дүйнөлүк банктан же болбосо ошол эле Азия өнүктүрүү банкынан жардамга өздөрүнүн сурап атат. Азыркы учурда өкмөт, Дүйнөлүк валюталык фонд бөлүп берди бизге. Ошол акчаларды колдонуу дагы негизи эле Кыргызстандагы ушундай ошончо акча келгенден кийин биринчи колдонуусунда өкмөткө азыр кандай ишеним бар да? Негизи эле, эгер карап көрсөк, өкмөт буга чейин деле акчаларды туура эмес пайдаланып келет деген мындай эл арасында кептер көп да. Ошол акчаны туура пайдаланабы? Анан аларды ага кошумча ошол эле валюталык фонд өкмөткө аябай аз шарттарды коюптур да. Ушул акчасын, азыркы 120 миллион доллар деп атабы, ошону бергенде аз эле шарттар менен бериптир да. Анан көп адамдар айтып атат, эгер ушундай шарттарды койбой туруп бере берсе, бул өлкө ичиндеги акчаны башка чөнтөктөргө кетип калышы мүмкүн, коррупциялык жолдорго жол ачуусу мүмкүн деген ойлор болуп атат да. Сиз буга кандай карайсыз? Мен ишенгим келет, бул туура жолдо иштейт го, колдонот деп. Бирок эми толук 100% кепилдик бере албайбыз эч кимибиз деле. Бирок муну көзөмөлдөп туруш керек да. Биз, Жогорку Кеңеш, жарандык коом, баардыгы. Бизде негизги эле Жогорку Кеңешке караганда жарандык коом жакшыраак көзөмөлдөйт да көп нерсени. Бирок биз сөзсүз көзөмөлдөйбүз. Мына мен деле ошо эл аралык иштер боюнча комитетте мүчөмүн. Буга чейин биз карап атабыз. Анткени бул өкмөткө деле, мына кечээки жакынкы эле ошол башка жактан келген ТЭЦ боюнча башкага келген каражаттар туура эмес колдонуп, адамдардын ошо премьер министр камакта отурганы чоң сабак болуш керек деп ойлойм да. Сабак болуш керек, анткени кыңыр иш 40 күндө билинет дейт. Баары бир эгер ачыкка чыгат, эгер ушундай убакта дагы өздөрүнүн чөнтөгүнө иштеген жолдор чыгып калса, анда элдин деле каргышы жаман го азыркы убактачы. Кубан мырза, ошол негизи эле тышкы карыз алуудагы Кыргызстанда саясат аябай, мисалы үчүн, азыр андан деле сурап атат кризис депчи, мындан деле сурап атат. Бирок сиз ички рынокто жетиштүү резерв бар деп айтып атасыз. Кыргызстандын ошол эмне үчүн карыз сурап атат деп ойлойсуз азыркы учурда? Эми маселен, мен дагы азыр ошо сиз таң калып атасыз да, туурабы? Кыргызстандын өзүнүн 91 миллиард сомдук резерви бар болуп атат, колдонгонго мүмкүнчүлүк бар. Бирок анча мынча мындай реформа жүргүзүш керек да. Анча мынча Улуттук банктын башчысы дагы өзгөрүүлөргө барыш керек. Мен жана айткандай, фиксированный курска өтүп туруп. Анан бул жерде бир жагдай бар да, кызык жагдай. Ушул тыштан келген, бизге келген акча биздин экономикага зыян тийгизиши мүмкүн да. Анткени себеби бизге, мен ар дайым айтып жүрөм, ошону да эске албайт да Улуттук банкчы. Азыр мындай болот да: өкмөттүн счетуна 120 миллион доллар МВФтен келип түштү, туурабы? Бул деген баягы бюджеттик таңсыздыкты жоюу максатында. Эми аны эмне кылат Улуттук банк? Ошол 120 миллионду резервине салып коет. Анан өкмөткө азыр 120 миллион деген бул бир 10 миллиард сом да. Анан 10 миллиард сомду поэтапно өкмөткө бере баштайт тиги Минфингечи, печатать этипчи. Анан ошол 10 миллиард сом биздин экономикага киргенден кийин бул биздин бааларга, биздин сомдун курсуна ушундай таасирлерди берип келет да. Буга чейин деле бул болуп келген. Мен бирок эки миң, эметпесем, 2015-жылы айткам да: ушундай кемчилик бар, силер, өкмөт, 120 миллионду алып туруп, силер Улуттук банкка сатпагыла, Улуттук банкка сатар менен бул биздин экономика кашайды деген маанида. Бул 120 миллионду силер биздин акырындап бирткеден коммерциялык банктарга сатыш керек да. Ошондо биздин экономикада эменин, доллардын массасы көбөйөт дагы, биздин сомдун куну мындай туруктуу болот да. Ошондуктан ушундай нерселер бар да, кызыктуу нерселер. Бул акча деген магия да. Муну көп кишилер түшүнө. Ушул экономика боюнча суроо да. Мисалы, Германиянын изилдөөчүлөрү, финансисттер айтты да, карантиндин ар бир жумасында Германиянын экономикасы 35 миллиард евродон жоготуп атат депчи. Ошолор эле айтып атат, Европа Биримдигинин ай сайын ушу 3 пайызы жоголуп атат депчи карантинден улам. Анан бул карантин дагы бир жылга созулуп кетсе, кандай болот? Негизи мына ушу биз маалыматтарды батыштыкын көрүп атабыз, изилдөөлөрүн. А Кыргызстандын экономикасы жума сайын канча жоготуп атат? Эми жоготуулар албетте өтө чоң да. Маселен, элестетсеңер, бир күн эле жанагы чоң базарлар иштебей калганда, бир күндө эле канча деген фура машиналар чыкчу эле Россияга, бир күндө канча машина кирчү эле, ошонун баары токтоп турат. Бирок бул жоготууларды, негизинен жоготууларды карантин бүткөндөн кийин кайра калыбына келтирсе болот. Албетте, бул экономикалык кризистин негизинен болгон жоготуу эмес да, бул ушул пандемиянын негизинен болуп атат да. Бирок мен ойлойм, биз дагы эми баягы этап этап менен баягы экономиканы кайра жандандырышыбыз керек да. То есть ушу пандемияны, бирок дүйнө өзгөрөт эмичи, дүйнө өзгөрөт. Мисалы, азыр биз. Көп нерселерди, мисалы, могу цифровизацияны дагы бийик деңгээлге жеткиришибиз керек. Биз деген көп нерсени, мисалы, карасаңыздар, азыр Бишкек кандай таза болуп калды абасычы, туурабы? Кээ бир нерселер ушул бир кагазды бир жерден бир жерге жеткириш үчүн ошо машина менен барат да. Ошондой нерселерди биз токтотушубуз керек да. Азыр цифровой технологиялар бар, баардыгын цифрага өткөрүшүбүз керек да. Адам лишний раз мындай движение жасабай тургандай кылыпчы. Бул дагы дүйнөнү үйрөтүп атат. Азыр ойлоно баштады да. Азыр кээ бир нерселерди ушундай дистантно эле жасап, оказывается, мындай кылса деле болот турбайбы депчи, маселен, туурабы? Кээ бир силердин деле телевиденияда иштеген журналисттер азыр бизден үйдөн отуруп алып эле онлайн интервью алышып атат кечинде, туурабы? Бул мүмкүнчүлүк, техникалык мүмкүнчүлүктөр. Абдывахап мырза, ушул кризис менен пайдаланып, мындай ушул жана сөз бар го, хаостон мүмкүнчүлүк таап кетип болот депчи. Ушу Кыргызстандын экономикасы ушу мына тейлөө менен өзүн багып, анан ушу орто, чакан бизнес мамлекеттик бюджетке салык аркылуу, соцфонд аркылуу айбегейсиз акча чогултуп берип турчу да. Ошого өкмөткө чогултуп берип, ушу менен жан багып, Кыргызстанды баккыла депчи. Анан ушул эле учурда азыр жеке бизнесмендер, орто, чакан бизнесмендер мындай сектордо иштегенин кереги жок экен деп, өзүнүн каражатын чогултуп алып, сыртка чыгып кетиши мүмкүнбү? Же болбосо азыр алар ойлонуп, жана орусча айтканда, переосмысление кылып, ошо биздин өздөрү жанакы цифровизацияга, жанакы айтиге өтүп кетип, жаңы экономика курганга мүмкүнчүлүк барбы? Сыртка чыгып кетпейт го, анткени сыртка чыгып кеткендер буга чейин эле чыгып кетти да. Анткени бул өкмөттөн бир үмүт кыла албайбыз деп чыгып кетти чындап 2 жылда, акыркы 3 жылда. Анан бул жерде деле ар бир кризисте деле мүмкүнчүлүк да, сен айткандайчы. Ошон үчүн азыр көбүнчө, азыр мына Кубан мырза айткандай, адамдар баягы удаленно иштешти үйрөнө баштады да. Бул шарт ошого үйрөтүп койду. Мен ойлойм, эми мисалы үчүн кээ бир адамдарга үйүндө отуруп эле тапшырма берип, ошону через интернет аткара турган мүмкүнчүлүктөр пайда болду. Анан экинчи, айти тармагында дагы көптөгөн бизнес кылса болот деп ойлоно башташты азыр адам, бизнесмендерчи, отуруп алышып. Анткени убакыт кеңири да, көрүп атышат, дүйнө жүзүндө башкаларды көрүп атат да. Анан кийин ошол буга чейин иш менен алек болуп жүрсө, азыр көбүн өздөрүнүн үстүнөн иштеп, өздөрүнүн билим деңгээлин көтөрүп, ошол тармакты үйрөнүп атат. Бул деле жакшы жагы ушул жак болду да. Мен ойлойм, бизде деле азыр дагы ушул кризистен кийин өзүнчө бир жакшы жаңы аттар, жаңы лидерлер чыгат го ушул тармакта ойлонгончу. Бул бизнес, а ушу мамлекет дагы өзүнүн ушу жанакы цифровизация канчалык деңгээлге да өнүктүрүш керек? Мисалы, азыр жанакы балдар үйдө эле окуп атышпайбы. Мисалы, алыскы региондор бар, аяка мектептерди курбай эле, ушу жанакы көптөгөн ресурстар бар. Азыркы эле биздин жанакы Кембридж мектептери бар Бишкекте иштегенчи, алар азыр эми онлайн кылып ачып коюп, кыргыз тилинде эле сабактарын берип, ар кимдин доступу бар да. Ошону ушуну менен пайдаланып, бүт Кыргызстанга жайылса болобу? Албетте болот да. Буга чейин биздин электронный өкмөт деп көп сөз болуп кетип атты эле. Биз 3 жыл мурун Эстонияга барганда бир министр айтты эле: «Мен кагаздарымы электрондук түрдө, эгер интернет болсо, самолетто деле же таксиде эле кетип атып, кол коюп кете берем», — депчи. А бизде бир министр командировка кетсе, 10 күн күтөт да, анан кагаздар мына жыйылып кетет да, бирден кол коюп чыгат да. Аргасынан өтүш керек эми, өтөт, турмуш ушуга алып келет да. Анткени дүйнө будан мурун эле колдонгон, биз артта калып кеткенбиз да. Бирок шарт менен биз эми үйрөнүп атабыз. Эми өкмөт канчалык деңгээлде ушуну колдонуп, ушуга башы жетип, акылы жетип алып кетет муну алдыга, маселе ушуда да. Кайрадан эле ошол биз өзүбүздүн негизги темабызга келсек, маалыматтар боюнча, жанагы атайын счет ачылып өкмөт тарабынан кризиске каршы, анан ага бир 120 миллион сомдой акча түшкөн да, менин билишимче. Анан ошону өткөндө болсо жарандык коомдун өкүлдөрү, ошол эле Назгүл Турдубекова «Мен бул комиссияга ишенбейм» деп туруп, ишенбөөчүлүк жарыялап чыгып кетти. Ал эми андан бир канча убакыт өтүп, өкмөт мүчөсү чыгып туруп, ошол акчанын 80 пайызы азыркы убакка чейин таратылып бүттү деп айтып атат да. Негизи эле Жогорку Кеңеш ошол акчаларга кандай көзөмөл жүргүзүп атат, бул кайсыл жака кетип атат, ошол жөнүндө кандай маалымат? Башында ошо жарандык коомдон бир эки гана мүчөсүн алып, анан бир үч депутат гана кирген экен. Башында ал комиссиянын жетекчиси өкмөттүн аппарат жетекчиси болгон да. Негизи эле өкмөт ушундайда өзүнүн иши толуп атат башка. Муну негизи эле бизнес коомчулукка, депутаттарга, анан жарандык коомго берип койсо, өзүнө сын пикир дагы аз болмок да. Бул жерде түшүнбөйсүз да логиканы, эмне үчүн ошондой кылып атышат депчи. Анан кийин аргасыз болду. Жогорку Кеңеште бул маселе көтөрүлгөндөн кийин жардам коомдон көбөйтүштү. Бирок мени таң калтырганы, негизи бул жардамды бизнесмендер берип атпайбы? Ооба. А бизнес уюмдун өкүлдөрү жок да. Анан буларда ишенич жок да. Анан ошон үчүн азыр эл ишеними, биз барбыз, элдик штаб дегендей түзүп, аларга бербей, бизнесмендер өздөрү акча чогуп, өздөрү бере баштады да. Бул ушул өкмөттүн эң башында кылган өтө туура эмес саясаты болду да. Баягы негизи эле кризис болгондо деле, карантин, ушундай өзгөчө кырдаал болгондо эле демократиянын принциптерин колдонуш керек, бул пайда болот да. Анан булар колдонбой, терс жолго баштады эле. Эми акчасы деле аз болуп калды дагы. Анан а так көбүнчө эл өзү болуп атат. Анан эң координация жок болуп калды. Эгер баардыгы ошол жерде болуп, жарандык коом, бизнестин өкүлдөрү баары биригип, ошо райондорду, тармактарды бөлүп алып жардам бергенде, элге жакшы акча жетмек да. Азыр, мисалы үчүн, кимдир бирөө эки үч жолу алып атат, а кимдир бирөө албай атат да. Ошон үчүн бул өкмөттүн ушу туура эмес иши болуп калды да. Эми азыр эми бизде Аида Касымалиева вице спикерибиз маалымат берип атат. Анан жарандык коом өкүлдөрү дагы көбөйдү дейт. Анан берки төрагасы дагы болуп, төрайымы, вице премьер министр Аида Исмаилова кириптир. Эми көрөбүз, канчалык деңгээлде иштеп атат. Анан негизи эле биздин убактыбыз аз болуп калды болуш керек. Негизи эле башынан кайра карап кетсек, буюрса, билбейм, бул 31-апрелде болобу же болбосо андан кийинки убакта болобу, Кыргызстан бир аздан карантинден чыга баштайт, атайын ишканалар иштей баштайт. Ошондо, ошол убакта өкмөт, мисалы үчүн, бизнесмендердин акчасы түгөндү да, себеби дегенде алар бирөөлөргө иштебеген учурда деле айлык төлөп атышты, налог төлөп атышты. Ошолорго карата өкмөт биринчиден кандай кадамдарды көрүш керек деп ойлойсуз? Өкмөт азыр кичине болсо да кадамдарды көрүп атат. Салыктан бошотуп атат. Анан кийин ошол баягы банктан алган кредиттерин каникул берип атат, жеңилдиктерди көрүп атат. Бирок өкмөт дагы, мен айткандай, өзүнчө фонд түзүп, ошол жумуш ордун ачкандарга гранттык түзүмдө акча бериш керек да. Ал бир жыл процентсиз, анан бир жылдан кийин процент төлөй баштаган, процентин дагы эң төмөндө 3-4 пайызда акча берсе, ошондо бизде экономика акча жеңил болуп, жеңил өтүп чыгып кеткен мүмкүнчүлүк бар. Кайра ордуна келет деп ойлойсуз, э? Ордуна келиш кыйын, бирок жеңилирээк өтүп туруп, ушул оор акыбалдан оңоюраак чыгып кетишке мүмкүнчүлүк болот да. Сиздин оюңузча? Эми маселен, биз азыр чындыгында ушу пандемия убагында баардык ишканалар иштегенде, ушул бул пандемия азыр эле өтүп кетпейт да, бир эки айда элечи. Эми окумуштуулардын айтымында, бир эки жыл ушундай режимде болушубуз мүмкүн экен да. Анан ошондуктан ушул режимде биз баардык өкмөт максималдуу түрдө ошол ишканаларды колдоого барыш керек да. Ушу 2 жыл арасында бир эле эме эмес, бирок ошол эле убакта өкмөттүн мойнунда жана социалдык эмелер турат, жоопкерчилик, милдеттер турат да. Пенсияларды төлөш керек, мугалимдерге эмелерин төлөш керек. Ошол бюджетти дагы оптималдаштырыш керек да. Ошо 2 жылга баягы жанагы эң керектүү нерселерге гана бюджетти, азыр кайра бюджетти кайра карап чыгыш керек го. Негизи эми депутаттар өздөрү билет го, бирок кайра карап чыгыш керек да. Ошол кайсы приоритеттүү тармактар болуш керек азыр? Эми азыркы күндө приоритеттүү тармактар жөнүндө иш болгон жок. Азыркы күндө кантип биз ушул 2 жылда ушул бюджетти туура пайдаланыш керек деген да, убагында эмелерди берип, бирок ошол эле убакта экономикада мындай кескин түшүп кетүүлөрдү токтотуш үчүн, албетте, бизнести колдобосо болбойт. Кубан мырза, ушул боюнча эле батышта көп дискуссиялар болуп атат да. Мисалы, аларда сын көп болуп атат: өкмөт вирусологдорду эле угуп, инфекционисттерди эле угуп, экономист, финансисттерди укпай атат депчи. Анан Германияда изилдөөлөр болуптур. Мисалы, ошо экономикалык катчылыктын натыйжасында пайда болгон жумушсуздуктан, депрессиядан, суицидтердин айынан коронавирустан өлгөндөргө караганга ушулар, наоборот, булар көбүрөөк өлүм алып келет депчи, жумушсуздук. Анан алар айтып атышат, акырындап жанакы жаштарды карантинден чыгарып, аларга иштөөгө мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Ал эми именно жанакы кары картаңдарды, улгайгандарды карантинде алып, аларды изоляция кылышыбыз керек деп, ушинтип бөлүп бөлүп экономиканы жандандырыш керек деп атат да. А Кыргызстанда бул кандай болот? Мен ойлойм, эми бүт дүйнө жүзүндө азыр баягы информация алмашуу бат болуп атпайбы. Анан биз дагы ошол координация жүрүп атат да. Анан бизде дагы биз ошол дүйнө жүзүндө Европа эмне кылып атса, тигилер эмне кылып атса, Кыргызстанда эле туурайт да баардыгычы. Эми интернетте баарыбызда доступ бар. Анан азыркы глобалдуу дүйнөдө биз ошол чогуу эле муну башыбыздан өткөрөбүз да маселенчи. Анан мен ойлойм, албетте, бул биз баягы эң пик, эң кыйын маалын баштан кечирип бүттүк деп айтсак болот да. Эми бүтөйүн деп калдык депчи. Эми мындан ары жеңилирээк болсо керек деген үмүттөбүз да. Баардык дүйнө жүзү үмүттө болуп атат да. Чоң рахмат. Азыр кайрадан эскертип кетсек, бүгүн биз сомдун куну, негизи эле финансылык рынокто болуп аткан абалды сүйлөштүк. Бул үчүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Абдывахап Нурбаев жана көз карандысыз эксперт Кубан Чороев болушту. Алып баруучулар мен, Перизат Сайтбурхан жана Айдын Бакытбек. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.